Өлкө аймагында акыркы жумада сасык тумоо менен ооругандар көбөйдү. Өткөн жумада эле 11 миңден ашык жаран жугуштуу вирус менен жабыркап, расмий кайрылса, азыр ооругандардын саны дагы деле азая элек. Өзгөчө балдар арасында вирус курч жүрүп жатат. Саламаттык сактоо министрлиги муну сезондук оору катары гана айтып, коронавируска тиешеси жок деп билдирди. Бул арада дүйнө жүзүндө акыркы 28 күндүн ичинде коронавирус менен ооругандар өткөн айга салыштырмалуу 52% көп катталды. Акыркы кезде 1 миллиондой адам вирустан жабыркап жаткандыгын айтып, дүйнөлүк уюм COVID жок бол электигин тастыктады. Инфекция дем алуу органдарынын ооруларынын бири катары кала бериши мүмкүн.